Адамга жараласың ден соолук, асыл байлык алтын болуп, кен болуп, чындыгында адам кылган адамды бакыт экен, таана экен, таана экен ден соолук, бакыт экен, таана экен, таана экен ден соолук. Ойлоп, ойлоп сыздап кетет кабыргам, башкаларга сөз айта албай жалынам. Алтын тажы кийгизейин башыңа, ден соолугум орун алчы, орун алчы жанымдан, ден соолугум орун алчы, орун алчы жанымдан. Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар! Мына биз бүгүнкү күндө ошол колубуздан келишинче кыйналып турган бир боорлорубузга, боордошторубузга, мекендештерибизге колубуздан келишинче жөлөк болойлу деп аракеттер жасап келебиз. Бирок бул жасап жаткан аракеттерибизге кайдыгер карабаган биздин кайрымдуу боорукер мекендештерибиз, алыскы Америкадагы Филадельфия шаарындагы биздин агаларыбызга, эжелерибизге, мекендештерибизге терең ыраазычылык билдиребиз. Себеби алыста турсаңар дагы жакындан колдоо көрсөтүп келесиңер. Мына бүгүнкү күндө дагы ушул 3300 доллар акча жөнөттүңүздөр. Биз бул жөнөткөн акчаны буюрса баардыгын мына ушундай бир туугандарыбызга тапшыруу аракетиндебиз. Ден соолуктары жакшырып кетиши үчүн, үй жайсыз турган бир туугандардын үйлүү болуп калыштыгы үчүн жумшап келебиз баардыгын. Бул жолку эмес, бир канча жолку жакшы кошунубуздар бар. Анан мынакей азыр бул жерде карындашыбызга, бул жерден азыр мына сизден жөнөткөн 80 миңден үч бир тууганыбызга бөлүп берүү эмесин жасап атабыз. Бермектин ден соолугу жакшырып кетишине ошол Америкадагы биздин боордошторубуздан бул жерде 80 000 сом акча, ушуну эме кылып, кудай буюрса, жумшап, ден соолугу жакшырып, башыңызда аман болуп, балдардын каршысында аман туруштугуна биз тилектешпиз. Кудай буюрса, ушуну бермек, кудай буюрса, туугандарыбызга. Рахмат эле, көп жаша, бактылуу болуп, өмүрүң узун болсун. Алла таалам кудай сага ден соолук берсин, балдарың аман болсун, өзүң аман, жакшылык болсун. Рахмат. Айланайын кыргыз эли, ушинтип өмүр сактасын. Бермек кызым апасы болом. 2 жылдан бери эме дарысы алып келатат. Анан айланайын кыргыз элиме рахматымды айтам. Америкадагы кыргыз балдар, кыргыз келиндерге, кыздарга чоң рахматымды айтам. Көп жашасын, бактылуу болсун, өмүрлөрү узун болсун, жакшылыктарды көрсүн, аман болсун. Айланайын ушу кызыма рахматым. Ушинтип 1000 доллар акча салганыңарга чоң рахмат айтып кетейин. Айыгып кетсе экен, айланайын, мындай донор табылып калса экен, бөйрөгүнө канча деген миллион акчалар керек экен. Каражаттын астынан ушундай кайрымдуулук сурап атам, кабыл кетейин деп. Жардам бериңиздер, кыргыз элим, алтындарым, кыргыз элим, айланайын. Буюрса, кудай буюрса, баары жакшы болот. Алла таала берген дартына шыпа берсин, жараткан берген сыноосуна жеңилдик берген болсун. Анан ушул жердеги дагы биздин бир туугандарыбызга, мына медсестра болуп ушул жерде иштеген врач биздин бир туугандарыбызга, медайымдарга терең ыраазычылык. Алла таала ушул ар кимде ким ушундай бир жакшы ишти жасап аткан болсо, уулдарына эмес, урпагына мындай оор күндөрдү салбаган болсун. Биз кудайга жөн эле куру нерсени эмес, ушундай бир жакшы нерсени жасап кудайдан сурасак, кабыл кылат экен. Ошон үчүн дагы бир жолу ушул Америкадагы боордошторго терең ыраазычылык билдирем. Аллах сиздерден ыраазы болсун. Ушу кимде ким кол сунуп, ошол жакта туруп, алыста туруп, мекенди ойлоп, мекендешин ойлоп аткан бир туугандар, сиздерге терең ыраазычылык. Өзүңүздөр дагы эч ким, ушу жакындарыңыздар эч убакта оор күндөргө, оор сыноолорго, оору дартка чалдыкпасын. Аллах сиздерден ыраазы болгон болсун. Кыздарым, айланайын балдарым, силерге чоң рахмат. Келбетиме жакшылык кылып, ушул жакшылык тилеп, айланайын, ушул. Кайрымдуулук кылганыңарга чоң рахмат. Табып кетейиндер, аман болгула, өмүрүңөр узун болсун, бактылуу болгула, эч убакта оорубагыла. Кудай ден соолук берсин, бала чакаңар менен аман болгула, жакшылыктар болсун, ар дайым жакшылыктарыңыз сиздерге деле бермек кылсын, аман эсен айыгып кетти экен. Айланайын, кудай сага кетейин, кудай бөйрөгүң алмашып калса эле, элдин катарында аман эсен бала чакасынын маңдайында жүрсүн. Айланайын, аман болсун, оорубуз жакшы. Саламатсыздарбы, урматтуу сыртта жүргөн мекендештер! Ушинтип кайдыгер карабастан, биздин ооруп аткан эжекелерибизге, байкелерибизге жардам берип аткан Азамат байкеге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Кайдыгер карабастан ушул жака келип жардам берип аткан сиздерге Аллах Таалам ийгилигине ыраазы болгон болсун. Сиздерге чоң рахмат.